сатыла турган даяр бизнес көрсөтөбүз титан деген фитнес клубту жақсы білесіздер оштогу ош районунда мээрим ресторанының 3 қабатында жайгашкан мында өтө активті іштеп келген фитнес клуб мына ушул клуб жағдайға жараша үй бүлөлүк шартка байланыштуу сатууга коюлуп атат анткени бул фитнес клубтун ээси бизнесмен агабыз өз үй бүлөсү менен бишкек шаарына көчүп атыптыр бул бизнесин бул жактан сатып анан бишкекке барып жашап ошол жакта тиричилигин кылат экен муну сатуунун максаты болгону ушул ачуу чындык андыктан жаккан болсо ушул даяр бизнести алып иштетебиз десеңиз анда чамданыңыз акчаңызды даярдаңыз убакыт болсо азыр келип көрүңүз дагы жаккан болсо ээси менен кол алышып сүйлөшүп алып ишти баштаңыз бүт баардыгы даяр эч нерсе албайсыз ешқандай Ақша қаражатын қосымша бір нәрсеге вложение вложения қысқасы ішті бастай бересіз дарегін дарегин бір жолы жолу түшүндүрөлү ош району үш көчө жақшы білесіздер. үш көчөнүн жанында қарасу суу бойында боюнда рестораны бар мээрим ресторанының үчүнчү эле қабатына шығасыздар сыртта жазылып тұрады титан фитнес клубы Үшінші қабатқа шыққанда ушул жерде ресепшінде қыздар балдар бар алар тосуп алат Нарақта қыздарға балдарға аялдар еркектерге өз өзүнчө чечинип кийинүүчү жайы өз өзүнчө душу туалеттери менен бүт бардық шарты менен ушул фитнес клуб сатуға қойылды. андыктан мен чекеден сіздерге тартып көрсөтүп берейін. Бұл жақта мына сырттан эшиктен кіргенде, оң жақта атайын титан фитнес клубунун ресепшини жайгашкан ар карта берилет аты фамилияңыздар жазылған, же болбосо коддору қойылған ушундай карта берет экен картаны алып келип бул жерде ресепшендагы кыздарга берсеңиздер компьютерден сиздерди регистрация кылып андан кейін кирүүгө уруксат берет экен бул жерде күнүнө келип машыгууга дагы шарт бар өздөрүнүн тарифи бар экен через ден бир күн эс алып бир күн эртеси күнү машыгып ушундай график менен дагы келип эс алсаң машыксаңыздар дағы болады екен бұл жерде дайым эже карындаштарыбыз болады екен баардыгы компьютерлер жана чек шығара турган атайын принтер аппараттар бардығы программаға салынып даяр болып иштеген абалда тұрады екен картаңызды бересіз чык өткөрөт сізді регистрация кылат анан кіре бересіз өздерінің тарифі бар екен мысалы эки миң эки жүздөн эки миң беш жүз жана күнүнө келіп машыға турган черезден машыға машыга турган студенттер үшін өзүнчө тарифтер қойылған, аял эркек дебей келіп ушул жерден машығып кете бересиздер Келіңіздер, емі бұл жақта мен эң негізгісі, ең негізгісі. Қайсы ғана фитнес клуб болсын Андағы андағы Бірінші кезекте ушул машығу техникалары өте манилу. Бұл жердегі бүт сіздер көріп тұрған машығу машыгуу каражаттары булар кореядан келген ушул машыгуу каражаттары Uşular sapatları da cakşı azım ben çekeden sizlerge korsat birim. Bunlar birinci uçurutta manilü, ikinci trener, maşık turu uçu. Bu yerde uşu belgülü maşık turu uçu varken, ay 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 tajiribe alı maşık uçular menen de ay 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 cakşı mamile de olu uyken, oşan anın kardarı da köy uyken, bu fitness klubunun kardarı da köy uyken maşık uçuları. Arasında belki sizler varsınızlar. Gelin izler, ben çekeden korsat birim. Misalı buna, титанда бүт бутка иштей турган көкүрөккө иштей турган арка далыга иштей турган булчунга иштей турган бутка санга иштей турган ичке пресске иштей турган бүт ар бир өз мен эми такай залга барып машыкпаган үчүн кээ бирлерин билбейм чынын айтайын бирок залга барып машыга турган ниетим бар иншалла убакыт келет иншалла ага дагычы так мынабул бул бутка иштей турган окшойт бул болсо мындай отуруп алып туугандар мына бүт кореядан келген техникалар да булар мындай тарта тұрған қаражаттар екен. көрдүңүздөрбү Әр бірінің өзінің функциясы бар да А, бұл жақта дағы мына мына дагы мындай отырып алып тартады да муну көрдүңүздөрбү Тартады. мына таштарды қойып қойған бұл жерге қалаған килограммды иліп алса болады. а бул жакта дагы азыркы мысалы, мисалы арка далыга иштей турган ушундай бир каражат бул болсо мын жерге отырып алып бут менен тээп буттун булчуңдарына иштей турган қаражат. Бұл дағы мына қол колго иштей тұрған қаражат бүт таштарын илип қойған килограмм килограммы менен туугандар бул деле ошондой булчуңга иштей турган мындай кылып иштейт да бул мындай отуруп алыпчы пай пйй ушундай иштейт ар биринин өзүнүн кызматы барееби булчуңдарга ар түрдүү болуш керек да бул жакта да мына жатып алып пресске иштей турганы бар мынаада жатып алып бут менен түртүп баягы бут булчуңдарды чыңдай турган өзүнчө бір қаражат анан бұл жерде таштар штангалардын таштары бар бұл бул дагы ушу эки килограмм беш килограммдан баштап 35 беш килограммга чейинкилери бар екен өзүчү жыйырма жыйырма беш ар түрдүү бирден экиден ушу экземплярлар бар экен мына караңыздар мисалы мына он беш килограммдык таштан бир эки үч төрт беш алтоо турат көрдүңүздөр жыйырма килограммдык таштан да төртөө турат төрттен бестен қысқасы экземпляр бар екен көп екен мына бул жактарда дагы мына таштары тұрады бұлар тақай темір емес бірақ ичи темір сырты мындай жұмшақ кандай қандай менен қаптап қойған да ушулар өзі жақсы болады дешет андан сырткары мынандай мындай кыла эки жактан тартат окшойт бұны буну точно мен билбейм чынын айтайын мына бул жактарында бүт күзгүлөр коюлган ушул жерде дағы баса белгілеп айтайын құрметті туугандар бұл өзі титан фитнес клубы ижарада тұрады. айына алтымыш беш сом ижара акы төлөйт экен бирок бүт ремонтторун өздөрү кылган экен бүт каражаттарды алып келіп қысқасы бул жер псо черный болгондуктан ремонтту кылып камераларга чейин интернеттерге чейин қойып туугандар ушундай бір жакшы шарт түзіп тұр. имараттын ээсин алтымыш 65.000 миң сом айына төлөйт екен. бул жерден жакшы эле прибыль түшөт пайда түшет екен. айына түзүк пайда түшет екен ошонун бір кайсы қанша бир бөлігін бир жүз миң сомдой чыгашага кетирет экен мисалы арендага төлөйт суу свети бар анан бул жерде да ресепшенде отурган эки ушу операторго айлык акы катары төлөп берет экен болгону ушул расходу анан эми калганы бүт чөнтөккө пайда катары калат экен да мына бул жакта дагы турат туугандар көрүп турасыздар мына бул гира таштары булар дагы эки килограммдан отуз беш килограммга чейинки чоң таштар бар экен көрдүңүздөрбү мындай кичинекей эки жарым килограммы эки килограммдыктары бар экен жыйырма жыйырма беш отуз килограммдык отуз беш килограммдыкка чейинкилер бар дешти андан сырткары мынул жакта да турат мына көрдүңүздөрбү штангалар турат буларга дагы таштар коюлат ошо керектүү килограммды коюп алып туруп анан штанга көтөрсө болот бул жакта мына мына окшогон жиптер бар экен мына иштейт да интернеттен көріп көрүп калабызго а бул жакта болсо көрүп турасыздарбы беговая дорожка чуркоо жолчосу бұлардың абалы жакшы экен бешөө тең екен экен беговая дорожка анан үч мынандай велодорожка бар екен туугандар бұл үчөө тең иштейт екен анан дағы үч мынандай велосипед бар дешти біреуін ремонтқа беріп тұр аны оңдоп алып келсе керек андан сырткары туғандар бұл жерде титанға дағы үч жүз миң сомдук ушул машыгуу техникасын буйрутма бериптир ал жолдо келатат окшойт менимче алып калсаңыздар аны да алып келип ушул жерге ушул жалпы сумманын ичинде киргизип берет экен орнотуп берет экен аны дагы ушу машыгуучуларга пайдаланууга бересиздер иншаалла ушул туугандар көрдүңүздөр э анан жанагы баягы вибратор массаж аппараты да бар экен бул дагы аябай жакшы нерсе өзү жүрүңүздөр эми мен бұл жақта раздевалка душтарын көрсетіп коеюн анан бағасын айтам сіздер даярданып белді байлап туруңуздар а бұл жақ мына мырзалардын чечинип киінуші жайы әр біріне өз өзүнчө шкаф өз өзүнчө ачкычы менен екен экен көп адам батады екен негізі бір күндө бир жүз жүз адам келіп машыгат екен да а бул жакта дааратканасы кладовкасы анан бұл жақта жуунуучу жайы душевой бар экен көрдүңүздөр аябай жакшы шарты менен таза тыкан ар бирине шкаф берилген мынандай отырып кийинип чечине турган ушундай жумшак отургуч жайларын дагы даярдап коюптур а жақта жакта болсо аялдар үчүн өзүнчө аялдар үчүн бұл жақта душу бар экен жуунуучу жайы бул жакты деле ачып көрсөтүп коелу мына аялдар бул жакта жуунса болот жайы бул жакта чаканыраак аялдар үшін дағы ушундай шкафтар берилет те төргө коюп койгон полу кафел экен а биягы дааратканасы ушул туугандар көрдүңүздөр э менимче керек анан астына дағы мындай аябай жұмшақ матты салыптыр келген адам негізі раздевалкага чейин дагы вахила менен кирип анан бут кийимин алмаштырып спорт машыгуу формасы менен анан бул жака машыгууга кирип кетет а негізі бұл жерде ошо балким сіз күніге келесіз балким черезден келесіз келсеңіз 1 саат жүрсөңүз деле сиздин 5 беш саат жүрсөңүз деле сизди чык дей турган эч ким тажап курсагыңыз ашып ұйқыңыз e, келіп шығып кеткенге чейін сизди еш нәрсе дебейт екен ушундай жакшы бір фитнес клуб екен да ушул эми сатууга коюлуп атат өздөрүнүн аккаунту бар екен жыйырма миңге жақын қатталушысы менен ал живой айтқандай кандай жоқ жок таза қатталушысы менен ошо инстаграм аккаунтындағы ошо байланыш жанагы операторлар колдонгон телефон номурлары менен өткөрүп берет экен кыскасы даяр бизнести колуңуздарга ушундай өткөрүп берет баасы жүз миң доллар кеми бар экен жүз миң доллар кеми бар эми бишкекке көчүп атыптыр болбосо иштетет элек дейт айына түзүк ақша акча түшөт экен да түзүк ақша акча түшөт экен эми аны келсеңиздер мына компьютер бар экен компьютерди ачып көрүп канча пайда түшүп атат нарыак бери ак бүт көрсөтүп мындай ачыктап айтат экен көрсөтөт экен кыскасы сиздер ага ынана турган болсоңуздар акча болсо жүз миң доллар кеме бар деп атат алып иштетсеңиздер болот эмнеге болбосун болот эле анткени бүгүнкү күндө биздин элибиз уже өздөрүнүн ден соолугун чыңдоого машыгууга көбүрөөк мындай дилгирлик кылып атат talap var. Maşıgam degen studentler toltıra, maşıgam degen mırzalar toltura. maşıgam degen ayaldar, kelinder, kızlar toltura. Alardın bağırı, eğer jahşı iştese, jahşı iştesenizler, sistemanı jahşı bir yolu koyu alsağızlar, öz sistema yolu koyulup dur. Şun ele ulan etsenizler, buyursa hanım, bağırı sizler için kardar, bağırı sizler için akça. Bağırı sizler için payda. Kele sizler işte testler inşallah. Uşul hemen, Duganlar, Benim bir biraz maşıgıp keteyin. Amaçılıkta görüşüyorlar. ошто ош районунда титан фитнес клубы. Сіздерге насип қылсын. ушул жерде желегін желбереткен желбиреткен мусулманкулдай чемпиондар көп шықсын. көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.